Интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда. Бүгүн мен аны Нурдөөлөт Таштанбекулу айтып берем, саламатсыздарбы. Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-да, Facebook-да жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Согуштагыдай эле өлкөбүздө адамдар вирустан кырылууда, күнөө кимде? Кыргызстанда бир сутка ичинде коронавирустан 6 пневмониядан 40 бейтап каза тапты. Бул эки башка айтылып жаткан дарт бир эле. Мисалы, сутка ичинде коронавирус 511 адамдан катталган. Биздин саламаттык сактоо министрлиги элдин башын айландырып, түрдүү диагноз коюу менен пневмония болгондорду буга чейин ооруканага кабыл албай келгенин кайда жашырабыз? Качан гана бейтаптар өлө баштаганда эстерине келишкен. Учурда Кыргызстанда согуштагыдай эле адамдар вирустан өлүшүп, жарадар болгондор барган сайын арбыды. Аткаруу кызматындагылар жоопкерчиликти алуудан качып атышканы кандай деп жазат Арба Чекиткейджи сайты. Балбак Төлөбаев оору качан токтой турганын айтты. Бишкек мэриясынын аппарат башчысы Балбак Төлөбаев элге кайрылуу жасап, бул ооруну токтотуу жолун айтты. Калайык, бул оору качан токтойт билесиңерби? Качан сиз, ооба сиз тууганым, базарларда, транспортта, жабык жерлерде жана эл көп жерлерде маскасы жок кетип бара жаткан кишини токтотуп, эмне үчүн маска кийген жоксуз деп сураганда токтойт. Эмне үчүн ал жоопкерчиликсиз адам бүткүл элди дүрбөлөңгө салып баарыбызды оорутушу керек? Күнөө жалгыз эле бийликте эмес да, бизге да жардам бергиле да. Чогуу болмоюн муну жеңе албайбыз. Ыргалжың болбой баарыбыз бири бирибизди көзөмөлдөйлүчү. Ошондо тып эле токтойт. Кайра тынч убакытка түшүп, жаныбызды багабыз деп жазат ал социалдык тармактагы баракчасына. Кыргызстан Россиянын коронавируска каршы дарысын алууну сүйлөшүүдө. Акматова өткөн жумада Россиядан Кыргызстанга Роспотребнадзордун жетекчисинин орун басары Вячеслав Смоленск баштаган делегация келгенин эске салды. Кыргызстан коронавирусту дарылоодо вируска каршы Авифавир дарысын алуу үчүн Россия тарап менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатат. Бул тууралуу коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын жетекчиси Айнура Акматова брифинг учурунда билдирди. Буга чейин аталган дары Казакстанга алып келингени тууралуу айтылган. Акматова өткөн жумада Россиядан Кыргызстанга Роспотребнадзордун жетекчисинин орун басары Вячеслав Смоленск баштаган делегация келгенин эске салды. Авифавир дүйнөдө коронавирусту дарылай турчу эң эффективдүү дары болот деп ишендирип жатышат. 2014 жылдан бери аны Япония сасык тумоонун оор формасын дарылоо үчүн колдоно баштаган. Коронавирус пандемиясынан улам россиялык окумуштуулар дарыны модификациялап, дарылоо протоколун өзгөртүшкөн. Кыргызстанда коронавирус жуктуруп алгандардын саны 9158 жетти. Анын ичинен 3134 бейтап айыгып, 122 каза болду. Мындан сырткары ооруканаларга пневмония менен да кайрылгандар көп. Шайлоого барчу партиялар дайын болду. Кеп эми акылдабы же акчадабы, билимдеби же бийликтеби мезгил көргөзөр. Ошентип, күздөгү парламенттик шайлоого барарын ниет кылып 44 партия борбордук шайлоо комиссиясына билдиришти. Узун тизмени окуп, айрымдарынан тилим сынды. Көпчүлүгү тааныш, айрымдары жаңы. Мурда жыдыгандары да, жымыңдап маарага чыккандары да бар. Арасында акчасына ишенген байлары менен акылына ишенген кедейлери да жок эмес. Мурда өлкөнү өлүктүрөм, элди жыргатам деп тескерисинче элди эмес өздөрүн жыргаткандар менен өлкөнү кыйраткандары да жүрөт. Байыркыдан бери келген элинин салты менен тарыхын чанып, батыштын этегине жабышкандары да, мекенине ак кызмат кылам деген кыйындары да көзгө чалдыкты. Арасында элди жадаткан саясаттагы чалдары менен элге кызмат кылам деп аттанган жаштары да бар экен. Добушту сырттан издеген кыраандары менен өз элинен үмүт эткен жаңылары да жүрөт. Ыпластыгы менен таанылган ыймансыздары, жаратмандыгы менен айырмаланган ыймандуулары да тизмеден көрдүк. Бийликке таянган мыкчыгерлердин партиясы менен бийликти жамандаган партиялар жүрөт. Кыскасы, күздө чоң аламан болгону калды. Ал аламандын жеңүүчүлөрү акыл болобу же акчабы, же алдообу же ыйманбы, мезгил көргөзөр деп жазган Кыяз Молдокасымов өзүнүн Facebook баракчасында. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-да, Facebook-та жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Экс-министр Космосбек Чолпонбаев мет каражаттарды чет өлкөгө саткан деп шектелүүдө. Мурдагы саламаттык сактоо министри Космосбек Чолпонбаев медициналык каражаттарды чет өлкөгө саткан деп шектелүүдө. Бул тууралуу укук коргоо органдарындагы ишенимдүү Блак 24 чекит кейжи сайтына кабарлады. Укук коргоо органдары аткаминерлер жеке коргонуу каражаттарын жана бет каптарды сыртка саткан деп эсептешет.
Бул иште териштирип жаткан Финпол азырынча комментарий берелек. Алар азыр тергөө жүрүп жатканын, маалымат кийинчерээк бериле турганын айтышты. Космосбек Чолпонбаевди бүгүн да суракка чакырышканы белгилүү болду. Ошондой эле суракка экс-вице-премьер Алтынай Өмүрбекова да фарм компаниялардын кызыкчылыгын коргоо коррупция иши боюнча чакыртылды. Өмүрбекова менен Чолпонбаев 1 апрелде иштен кеткен. Мунун алдында алардын коронавируска каршы күрөшүү иши начар болгон деп коопсуздук кеңештин жыйынында сынга алынган болчу деп жазат ЖБ медиа порталы. Муфтият жума намазын мечиттерден окуу убактылуу токтотулат. Кыргызстан мусулмандарынын аалымдар кеңешинин чечиминин негизинде коронавирус оорусу адамдар көп чогулган жерлерде таркалуусу кооптуу болгондугуна байланыштуу Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы тиешелүү чечимдерди кабыл алды. Кырдаал турукташканга чейин жума намазын убактылуу токтосун. Жума намазынын ордуна бешим намазы өз алдынча окулсун. Беш убакт намаз мечиттерде сактык чараларын көрүү жана аралыкты сактоо менен окула берет. Жаназа намаздары маркумдун жакын туугандарынын жана аз кишинин катышуусунда үйлөрдө окулуусу сунушталат. Ошондой эле элибиздин коопсуздугун жана ден соолугун сактоо үчүн Кыргыз Республикасынын өкмөтү тарабынан кабыл алынган сактык чараларды аткаруу ар бир мекендешибизге милдеттүү деп жазат Барс медиа порталы. АКШнын башкы инфекционисти COVID пандемиясынын күчөйүп турганын болжолдоду. Адис дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун вируска каршы күрөшүүдөгү ордун айтып, кемчиликтери болсо дагы мекеме жалпыга керек экендигин белгилеген. АКШ-да коронавирус менен күрөшүп жаткан жумушчу топтун башка эксперти Энтони Фаучи Италиянын Corriere della Sera басылмасына маек берип жатып, дүйнөдө COVID-19 пандемиясынын алгачкы стадиясында экенин билдирген. Бул тууралуу РИА Новости жазды. Биз Бразилия, Түштүк Африка өлкөлөрүндө жана Азияда оорунун ири очоктору катталып жатканын көрүп жатабыз. Ошондуктан азыр пандемиянын башындабыз. Ал басаңдай эле күчөшү мүмкүн деген эксперт. Фаучи дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун вируска каршы күрөшүүдөгү оордун айтып, кемчиликтери болсо дагы бул уюм дүйнөгө керек экендигин баса белгилеген. Эске салсак, дүйнө жүзүндө коронавирус жуктургандардын саны 12 миллиондон ашты деп жазат Спутник Чекит Кейджи сайты. Бириккен Араб Эмираттары коронавирусту жеңгенин салтанаттуу түрдө майрамдады. Дубай коронавирусту жеңгенин салтанаттуу түрдө майрамдады. Дубайдагы Тала ооруканасы акыркы бейтапты чыгарып, жабылганын чет элдик маалымат булактары билдирди. Белгиленгендей, акыркы бейтап Япониянын жараны Хироаки Фудзута экени, ал дарыгерлердин кол чабуулары менен ооруканадан узатылды. Ооруканалар экинчи толкун болуу ыктымалдыгы бар болгондуктан медициналык жабдыктарды сактап калууну чечишти. Баары жакшы болуп жаткандыктан дубайлыктар эмне үчүн чек араларды ачып, эмне үчүн туризмди кайрадан жандандырбайбыз деген пикирге келишти. Бийликтегилердин айтымында саякатчылар COVID-19 карата тапшырган анализдин таза экенин тастыктаган документтер менен келсе, эч кандай коркунуч болбойт. Анализге ээ болбогондор Дубайдан тапшырышат. Эгер күтүлбөгөн жерден плюс пайда болсо, анда турист эс алууну Дубайдын карантининде өткөрүүгө аргасыз болот деп айтылат маалыматта. Эске салсак, буга чейин Бириккен Араб Эмираттарынын премьер-министри жана Шейх Мухаммед бин Рашид Аль-Мактум башаламандыктарды жеңүүгө убада берген жана сөзүн аткарган. Балким Бириккен Араб Эмираттары эпидемиянын экинчи толкуну болбой калышы мүмкүн деп жазат Арба Чекит Кейджи сайты. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган айып пулду тоготпогон тойканалар бир жылга жабылат аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныштырабыз. Карасуу районундагы Баястан тойканасында мурда берилген эскертүүнү тоготпой экинчи ирет кызуу узатуу аземе уюштурулган. Журналисттер жеринде тартууга барганда эшигин ичинен кулпулап алышкан. Тиешелүү кызматтар келип ачтырып, ресторан ээсине 13 миң сом айып салынган. Ал тойдо жергиликтүү кеңештин депутаттары дагы бар экени айтылган болчу. Ошентип ресторан 15 күнгө жабылган, бирок арадан 4 күн өтүп, кайрадан эле тушоо кесүү тою өткөрүлүп жатканы маалым болду. Алар бул кадамын чакан жамааттагы коноктор чакырылганы тойканасында эмес, биринчи кабаттагы чайканада уюштурулганы менен мыйзамдуу деп эсептешкен. Бул ирет айып пул салынган жок, имараттын суусу жана электр жарыгы өчүрүлдү. Кошумча эшиктери да мөөр менен бекитилди. Булумо бастыртабыз азыр. Жана магазин дедиле, магазин иштеп турсун дедиле, магазинде бирге экен да свети. Магазинге жанагы дюжок алыш деп дед. Эми өзүңөн көр, биз эмне кылайлы эми. Оюн зоок клубтар жабылды, ресторан, тойканалар жабылды, бардыгы жабылды. Значит, эми бул
Бұл мамлекеттің қызықшылығы үшін емес, елдің қызықшылығы үшін болып отыр. А ел де бізді тура түсініш керек, бізді жаман көрбесін. Кімбі? Біз не ол үшін елдің денсаулығы үшін деп жүгіріп жүрміз. Же бұл мағала керек емес, бұл денсаулық. Кафеге отдельно мындай аралығын 1,5 метрден қылып отырғызған рұқсат бар ма? Келе өле жөн лаш деп кеткенге. Тұрур? Бізге ошондой рұқсат беріп, бізге ашқан анын неметіп берген. Бізге бірінші жолы штраф салған емес. Бізге просто ескерту берілген. А мынау Хансарайда ғана штраф салынды. А бізге бұл жақта ашып берген. Ал эми Баястан ресторанынын ээсине кылмыш иши козголуп, сотко чейинки өндүрүш башталган. Бул тууралуу Ош облустук милициясы билдирди. Ошондой эле кафе ресторандарды жапкан менен элдер жаратылыш койнундагы эс алуучу жайларда жашыруун той өткөрүп жатышканын кошумчалады. Азырынча аларга түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат. Жоруктар кодексинин 127-1 беренеси боюнча сотко чейин өндүрүш ачылды. Бүгүн күндө тергөө иштери жүрдү. Кече күнү андан арда иштеп төрөбөсүн деп жашыруун тилди. Бардык электрсуулардын башкалар сууларын жаптыктал жерде план болот. Бизге жеткен маалыматтар боюнча жаратылышка чыгып ошол жакта жайлоолордо дагы ошондой бир аземдер өткөзөт экен деген үчүн ошол жаратылышта ошондой жайларды иштеткен жарандарга дагы эскертип келдик. Акыркы убактарда массалык иш-чаралардан инфекция жугузгандар көбөйүп жатат. Республикалык штаб, жергиликтүү бийлик мындай жоосусуз жоруктарды көрмөксөңгө укмаксанга салып койгону акыңар жок. Абалдын оорлоошуна себепкер болгон мындай тойлорго расмий тыюу салууга мезгил жетти. Буга чейин 7-чи каналдын берүүлөрүндө тойлорго мораторий киргизүү маселеси көтөрүлгөн, сунуш коомчулук тарабынан колдоого алынган. Эпидемиялык абалдан сабак алып, аша чапкан ысырапкорчулукту токтотуу керек деген пикирлер айтылган. 50,000 менен эле баланы үйлөп койсо болот. Чынын айткандачы, курун намыстын кереги жок бизге. Биз азыр кайра мындай чыйыр алып, акыл эсибизге келишибиз керек. Ал курун намыска чирене турган заман эмес азырчы. Бул жагына мына коронавирус каптап атат. Анысыр 6 айдан бери карантинде жүрөбүз. Өкмөттүн казынасында эчтеке жок. Элдердин чөнтөгү бош. Анан кайда кантип талтаңдап андай той берүүнүн кажети жок да. Деген менен жергиликтүү бийликтер тойлорду ооздуктай албай жатышат. Кадимкидей тойлор өтүп барган коноктор соц тармактагы баракчаларына жүктөшүүдө. Эскерте кетсек, 50 адамга чейинки массалык иш-чараларга уруксат берилген менен той аштарга адам санына карабай тыюу салынган. Эрежеге баш ийбегендерге алгач эскертүү берилет, андан соң 13,000-ден 60,000 сомго чейинки айып салынат. Ага да баш ийбесе кылмыш иши козголуп, тойкана же ресторандын иши 1 жылга токтотулушу каралган. Роза Акматжан кызы Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош. Ошол той бергендерге штрафты чоң салыш керек. Эл өзү эле түшүнсө болот да, бул оюнчук эмес экенин. Эмне болуп жатат, көрүп атышат го. Күнүнө 10-15 адам кайтыш болуп атканын. Өлүп ара жатасыңарбы? Тушо тойсуз эле балдарыбыз басып жүрөт го. Мыйзамга баш ийбесе катаал чараларды көргүлө. Айып пулду көбүрөөк салыш керек да, жана жаап коюш керек 2-3 жылга. Ошондо тыйылат. 50 кишиден ашпасын деген чектөөнү алып салыш керек. Той ээсине да штраф салыш керек. Болбосо бизде кыргызча боло берет. Той бергендер дагы кызык, кое турушса болобу, кырдаалды түшүнбөй. Тойго келе турган тууган эл журтун дагы ойлобогондук да бул. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы, 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.